Өлкөдө жумушсуздардын катары калыңдады. Бишкектин Лев Толстой көчөсү коомчулукта эмгек биржасы деген ат менен таанылып, отурумдук жумуш издеп чогулган жарандар жүздөп саналат. Мына ушул кырдаалды бир аз да болсо жеңилдетүү максатында Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасы уюлдук тиркеме иштеп чыкты. Анда жумуш берүүчүлөр вакансаларын иштап уюлдук программасына жүктөп, жумуш издегендер резюмесин жөнөтө алат. Ар кандай вакансиялар бар. Чынын айтканда чалан издегендер де бар. Өзүнө директор издегендер де бар. Ошол диапазонду эми биздин колдонмонун өзгөчөлүгүнөн бирөө дагы фильтр бар ичинде. Сиздер каалаган, өзүңүз каалаган тармакта, же болбосо өзүңүз каалаган жыштыкта жумуш издесеңиз, ошол фильтр аркылуу кайсыл региондо кааласаңыз, мисалы Баткенде болсоңуз, Баткенге тиешелүү вакансияларды гана көрсөңүздөр болот. Интернеттеги Play Market жана App Store'дон көчүрүп алууга мүмкүн болгон иштап тиркемеси 1 майдан тарта ишке киргизилди. Учурда колдонуучулардын саны 5000'ден ашып, 50'дөй ишкер жумуш сунуштап, 500'дөй резюме жөнөтүлдү. We all know of course how COVID-19 pandemic has had COVID-19 себебинен келип чыккан экономикалык жана социалдык толкундоолор көптөгөн ишканалардын иштебей калышына алып келди. Колдонма өлкө боюнча жумуш издөөчүлөр менен жумуш берүүчүлөрдүн бири-бирин табуусуна жардам берет жана санарип ишмердүүлүккө инвестиция салууга мүмкүнчүлүк берет. Изилдөөлөргө ылайык пандемия маалында ар бир үй бүлөнүн жок дегенде бир мүчөсү жумушунан айрылып же эмгек миграциясынан кайтып келүүгө мажбур болгон. Улуттук статистика комитетинин маалыматына караганда, Кыргызстанда калктын 92% уюлдук телефондорго ээ. Иштап тиркемесин каржылаган Япония өлкөсүнүн өкүлү, бул программа региондордо ар бир жаранга жеткиликтүү болот деп үмүттөнөт. Тиркеме жумуш издөөчүлөр жана жумуш берүүчүлөр үчүн бири-бирин таба турган ишенимдүү аянтча болот деп күтүп жатабыз. Бул негизде жумушсуз калгандар, пандемия учурунда мекенине кайтууга аргасыз болгон эмгек мигранттары, иш берүүчүлөр, чакан жана орто бизнес бул аянтчадан пайда ала алышат. Эске салсак, буга чейин жумушсуздук маселесинен улам парламент депутаты Акылбек Жапаровдун кыргызстандыктарды Орусияга поезд менен эшалон кылып жөнөтүү тууралуу сунушу талкуу талаш жараткан. А биз авиасообщенияларды ордуна келтире албай атабыз. Керек болсо эшелон кылып поезддер менен биздин балдарыбызды жеткизгенге аракет кылышыбыз керек. Кыргыз милициясы элдин көбү ишсиз отургандыктан майда уурулук күчөгөнүн маалымдады. Расмий маалыматка ылайык өлкө боюнча жалпы жумушсуздардын саны 2020 жылга карата 156300 кишини түзөт. Расмий эмес булактарда алардын катары 500,000 жетери айтылууда. Аяна Байтемирова, Бектур Калыков, Ош Пирим жаңылыктары.